Мирбек Атабеков кийинки жылы башка өлкөгө кызмат кылып калышы мүмкүн. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков жаңы альбомун чыгаруу алдында турат. Бул тууралуу толук маалымат алуу үчүн ырчы мырзанын өзүнө байланышканыбызда, Барс Медиа маалымат агенттигине төмөндөгүлөрдү билдирди: «Быйыл 2020-жылы 10-15-жылдан бери эртең бүрсүгүн чыгарам деп калып калган чыгармаларды чогултуп, жаңы ырларым менен биргеликте альбом чыгаруу алдында турабыз. Кыргызстандагы кыялданган бүт идея, пландарымды ишке ашырышым керек, себеби кийинки жылы башка өлкөгө кызмат кылып калышым мүмкүн, тагыраагы Америка же Москвага. Ошондуктан жаңы чыгармаларды жаратып, жергебизге концерт берип, жыйынтыктоо чыгарып коюшум керек. Жаңы альбомдо Керим Тураповдун, Чубак Сатаевдин, Нурак Абдрахмановдун чыгармаларын аткарам. Андан сырткары Токтогул Сатылганов, Барпы аталарыбыздын үлгү ырларын жаратабыз», — деп Барс Медиа жазып чыкты. Сайкал Эрнисттин мурда сүйгөн кызы бар экенин билгенимде, анын жанына жоломок эмесмин. Кыз Сайкал күйөрмандары менен тыгыз байланышта болуп келет. Бул жолу бир күйөрманы Кыз Сайкалга эски сүйүүсү бар немеге тийип, тагдырыңды талкалабай койсоң болмок экен деп билдирүү калтырган. Буга жооп кылып Кыз Сайкал: «Эски сүйүүм бар десе, мен жанына жоломок эмесмин», — деп жооп берген. Мындан тышкары ырчы кыз өткөн жашоосуна өкүнбөстүгүн, болгону кетирген каталарын кайталабоого аракет кылаарын айтат. Маалымат булагы: Аргумент kg.